Alhamdulillah Rabbil Alamin wa salatu wa salam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Аллах таалам барыбызга пайдалуу илим насип кылсын, билген үйрөнгөндөрүбүздү жакшылыгыбызга себеп кылсын. Аллах тааламдын сөзүн, пайгамбар алейхиссалату вассаламдын хадистерин чырайлуу угуп, чырайлуу амал кылгандардан кылсын. 18 хадисте пайгамбар алейхиссалату вассалам Муаз ибн Жабал деген сахабаны Шам өлкөсүнө жөнөтүп атканда берген осуяты. Ошо коштошуп атып, ошол жака дават кылып, элчи кылып жөнөтүп аткан кези. Ошо жөнөтүп атканда пайгамбар алейхиссалату вассалам осуят кылган. Муаз деген сахаба ага айтып, иттақилла хайфума кунт уатби эссайатал хасана тамхуха. Кайда болсоң да Аллах тааламдан корккун, таква болгун. Эгер бир күнөө иш кылып алсаң, артынан сооп иш жасагын. Сооп иш күнөө ишти жууп кетет, өчүрүп салат. Адамдар менен мамиле кылганда жакшы мамиле кылгын, кулк мүнөзүңдү чырайлуу, адеп ахлак менен мамиле кылгын деп ушул 3 осуятты айткан хадисте. Мына ушул хадисте 3 нерсе камтылган. 3 осуят. Ар бири өзүнчө. Мындай айтканда, мусулман адамдын жашоосундагы бул дүйнөдөгү жолу десе болот. Пайгамбар алейхиссалату вассалам мындай картаны чийип, эрежени, тартипти берип атат. Мындайча айтканда, Аллах таалаң менен болгон мамилеңде биринчиси. Экинчиси өзүңдүн нафсиң менен болгон мамиледе, жаның менен болгон мамиледе. Үчүнчүсү адамдар менен болгон мамилеңде. Мына ушул 3 мамиледе эреже, тартип, багыт, көрсөтмө, осуят катары пайгамбар алейхиссалату вассалам насаат берип атат. Биринчисинде иттақиллаха хайфума кунт дегенде таквалыкты осуят кылды. Аллах таала менен болгон мамилени кабар берди пайгамбар алейхиссалату вассалам. Мына айтканда, мусулман адам Аллах менен таква болуу дегенде Аллах түшүргөн Куранга, пайгамбар жөнөткөн хадиске амал кылуу, Аллахтын буйругун аткаруу, ага баш ийүү жана тыюуларынан тыйылуу, күнөөдөн оолак болуу деген. Ушул таквалык. Жолдо басып келатсаңыз, алдыңызда чуңкур болуп калат, же тикенек туруп калат, жызым туруп калса, үстүнөн басып кете бербейсиз да. Кооптоносуз. Так ушундай жашоодо таквалыкта карайсыз. Арам болсо таштайсыз, жакшылык болсо умтуласыз, жамандык болсо таштайсыз, күнөө иш болсо оолак болосуз. Бардыгы бир башка кызыкчылык эмес, Аллах тааламдын буйругу экен деп аткарууга, ихлас менен. Аллах тааламдын тыйуу экен деп ошодон оолак болуп тыйылууга. Таквалыктын артындагы жемиши бейиш. Ал эми Аллахтын буйругу аткарылбаса, адам күнөөгө түшөт да, Аллахтын каарына, ачуусуна тиет дагы, Аллах сактасын, тозогуна түшөт. Мына ушул таквалык Аллах менен болгон мамиледе. Таква эмне десе, кыскача айтканда биринчиден Аллахтын буйруктарын аткаруу, Аллахтын тыйылгандарынан тыйылуу. Мына ушул нерсе менен адам Аллахтын каарынан, азабынан, тозогунан оолак болот, сак болот деген сөз. Чындыгында таква бүт жакшы сыпаттарды, бүт жакшылыктарды бир ооз менен айта турган сөз. Мына ушуну Аллах тааламга таква болуу дегенде бүт сооп иштерди, бүт жакшылыктарды камтый турган сөз бул. Бул Адам алейхиссалам түшкөндөн бери ар бир пайгамбарлардын үммөтүнө болгон, элине болгон осуяты болгон. Мына ушул эле сөздү айтчы. Эң баалуу сөз десе мына ушуну айткан. Мисалы Ниса сүрөсүнүн 131-аятында Аллах таалам айтат: "Валакад вассайналлазина утул китаб мин кабликум ва иякум аниттакулла". Биз осуят кылчу элек силерге чейинки эле коомдорду, китеп ээлерин, жана христиандар болобу, яхудтар болобу, Торат, Забур, Инжил түшкөн коом, ошолорго осуят кылчык. Силерге чейин эле. Жана силерге да ушуну осуят кылабыз. Аниттакулла, Аллахтан корккула, Аллахка таква болгула деп. Мына ушул пайгамбар алейхиссалату вассаламдын осуяты, Аллах тааламдын осуяты. Улуу сөз бул. Бүт нерсени камтыган. Эми бул осуят таквалыктын мөмөлөрүн, жемиштерин, пайдаларын бул дүйнөдө акыретте айтып отурса аябай көп. Элестеткиле, бир эле сөз менен түшүнгөндө бүт жакшылыкты камтай турган жалгыз сөз. Аллах тааламдын осуяты. Осуят деген билесиздер, адамдын керек болсо, жана төшөктө жаны чыгып атканда да акыркы сөзүмү айтып калайын. Башкасын унутсаң да ушуну унутпачы. Ушуну кармап кал деген. Адамдын осуят эң баалуу нерсе. Ушуну көздүн карегиндей сакта деген сөз. Мына ушул пайгамбар алейхиссалату вассаламдын, пайгамбарлардын осуяты болгон. Аллах таалам ар бир пайгамбарга китеп түшүргөндө негизги осуяты ушул болгон, таквалык. Мына ушул таквалыкты түшүнгөндөн кийин адам экинчи сөзүн улап пайгамбар алейхиссалату вассалам эмне деп атат? Хайфума кунт, каякта гана болбо дейт. Таква деген бул бир мечитке байланып кала турган маселе эмес. Таква деген бир мусулмандарга жолугуп калганда ошодон сыпайы отуруп, жакшы сүйлөп, адептүү болуп калыш эмес. Таква деген бир умрага барганда же ажылыкка барганда
же бир кайсы заманга же орунга же бир жерге чектелүү нерсе эмес. Хайсума кунта деген кайсы жерде гана болбо, кайсыл убакытта гана болбо. Үй бүлөңдө болосуңбу, балдарың алдында болосуңбу, көчөдө болосуңбу, туугандарыңда болосуңбу, чет жакка чыгып кетесиңби, адамдар көрбөй турган абалда болосуңбу, караң комнатада болосуңбу, телефон чукулуп атканда болосуңбу, бүт убакытта, ар бир заманда, ар бир учурда, бир көз ирмемде каерде гана болбо. Ошондо адам өзүн көзөмөлдөп туруш керек. Бирок тилекке каршы айрым адамдарга кайдыгерлик кирип кеткенде, ыйман алсыраганда адамдардын алдында таква болуп көрүнөт, бирок жалгыз калганда Аллах Таала менен, Аллах сактасын, күнөө менен күрөшөт. Мындай айтканда жалгыз калганда Аллах менен болгон мамилеси замат өзгөрөт. Ал эми адамдар менен болгондо ал адам сыпайы, жакшы, кичпейил болуп калат дейт. Ал эми жалгыз калганда күнөө менен. Бул эмне сыпат? Бул мунафыктык сыпат, Аллах сактасын. Эки жүздүүлүк сыпат. Аллах Тааламдын көрүп турганын бир сокур кишидей мамиле кылып, ал эми адамдарды көрүп турганын улуук тутуу, бул мунафыктык. Эки жүздүүлүк алып бара турган нерсе. Аллах Тааламдын көзөмөлүн өйдө коюшубуз керек. Жалгыз каласыңбы, эч ким көрбөй турабы? Сен Аллах Таалам көрүп турат. Ошон үчүн бул жерде пайгамбар алейхиссалату вассалам кайсы гана жерде болбосоң деди. Мына ошол нерседе таквалык кылууда кайсы гана жерде болбосун, адамдардын карап турганын, адамдардын назарынан, адамдар эмне дейт, анан көрүп калса эмне дейт деп адамдардан ийменүү, коркуу, эл эмне дейт деп коет го бизде. Мына ушул нерсени жоюш керек. Адам таквалык болсо бул нерсеге карабайт. Чындыгында Аллах эмне дейт? Аллах көрүп турат, кантип жооп берем деп Аллах Тааламдан уялат. Ыйман алсыраган, түшүнбөгөн адам болсо, эл эмне дейт, журт эмне дейт, тууган эмне дейт, баланча эмне дейт, түгүнчө эмне дейт деп ошол күнөөбү, шариятка дал келеби, келбейби башы ооробайт. Ошолор эмне дейт болду? Ошодон коркот. Уят болуп калуудан коркот. Алардын сөзүнөн коркот адамдардын. Мына ушинтип жашап, кысталып жашап өтөт Аллах сактасын. Эгер ушул нерсени таквалыкка айландырган болсо, болду, Аллах Таалам сөз эмне дейт, пайгамбар алейхиссалату вассалам эмне дейт, ошону рамка кылып жашайт. Шариаттын чегинен чыгып кеткен жокмунбу? Күнөөгө батып кеткен жокмунбу? Аллах Таалам буйругуна каршы чыгып алган жокмунбу? Харамга түшүп кеткен жокмунбу? Деп ою, сарсанасы, мүдөөсү ушул нерсе болот. Эми мунун тетири болсо, Аллах сактасын, адамдардан коркуп, назарынан коркуп, сөзүнөн коркуп, кебинен коркуп жашап кысталып өтүшөт. Анан адамдардан жашынышат. Адамдарга жакшынакай болуп көрүнүшүңүз керек. Ал эми жалгыз калганда бир Кудай билет. Ошон үчүн бул мунафыктардын сыпатын сыпаттап Алла Таалам Али Имран сүрөсүндө Инналлаха ла яхфа алейхи шейун фил арди ва ла фис сама. Чындыгында Аллах Тааламга жерде да, асманда да эч нерсе жашырынбайт. Ястахфуна минан нас, адамдардан жашырынышат. Ал эми Аллах Тааламдан жашырынбайт дейт. Мындай айтканда Аллах Таалам билип турат ички нерсең баарын. Көрүп турса деле Аллах Таалам көрбөй тургандай мамиле кылат. Жок дегенде баягы асарларда айткандай бир урматтуу адам, сен сыйлаган адам жаныңда карап турса кандай мамиле кылар? Уяласың, тартынасың. Мына ошондой 24 саат Аллах Таалам сени көзөмөлдөп турат. Көрүп турат, угуп турат. Мына ушул нерсени эстен чыгарбаш керек. Ихсанды биз өткөнбүз билесиздер. Пайгамбар алейхиссалату вассалам эмне деген? Ихсан деген Алла Тааламды сен көрүп турганда ибадат кылышың. Сен аны көрбөсөң да ал сени көрүп турат деп. Мына ошондуктан кээ бир адамдар шейхт айтат, Араб өлкөсүндө жүргөндө да мусулмандардын арасында жакшы жүрөт, жана чет өлкөгө чыгып кеткенде, сыртка чыгып кеткенде ал адамды тааныбай каласың дейт. Мусулмандардын арасында жакшылыкта жүрөт дагы, капырлардын арасына аралашканда же бузук адамдардын аралашканда жерине чыгып кеткенде тааныбай каласың. Бул бардыгы Аллах сактасын. Аллах Тааламдын көзөмөлүн жокко чыгарып, көрүп турганын унутуп, ушундай кадамга түшүп кетет. Бул таквалык жана таквалыкты бир жерге, бир айга, бир убакыттарга, эле ороз айына белгилеп койгон болду. Ороз айында деле жакшы киши. Кээбилер бир убакыттарга, кээбилер бир замандарга байлап. Бул туура эмес. Таквалык менен биз өлгөнчө, жаныбыз чыгып кеткенче Аллах Таалам менен таквалыкта болушубуз керек. Анан экинчи мамиле. Экинчи мамиледе бир күнөө иш кылып алсаң, артынан сооп амал кыл, сооп амал күнөө ишти жоюп кетет деген сөз. Адам баласы болгондон кийин күнөө кылбай койбойт. Биздин табиятыбызда адам унутуп калат, алсырап кетет, күнөөгө түшүп кетет.
периште эмес адам, Аллахтан жиберилген пайгамбар да эмес. Адамдык күнөө болуп турат. Бул белгилүү. Мына ушул Алла Тааланын ырайы менен, жакшылыгы менен бизге ушул күнөөлөрдү жоюп сала турган мүмкүнчүлүктөрдү берген. Иннал хасанат юзхибна сайят. Аллах Таала Худ сүрөсүнүн 114-аятында айтат. Чындыгында сооп иштер күнөө иштерди кетирип салат. Силерге бир пайда тукандар. Кээ бир адамдар бир күнөө ишке түшүп калса, мындай ошонун артынан болор иш болду деп ошо күнөө ишти улантып кетет. Шайтандын торуна байланып калат, түшүп калат. Ошондой абалда эмне кылыш керек? Ошо шайтандын бейнин сындырыш үчүн бир күнөө иш кыла алсаңыздар, 10 сооп кылсаңыздар артынан. Керек болсо шайтан ошону көрүп туруп, бул өтө кооптуу экен, бир күнөөгө жыксам 10 жакшы сооп менен келет экен деп керек болсо алыстайт. Күнөөнү артынан сооп кылбасаңыз, адам алсырайт, ныксырайт, Аллах сактасын, күнөөсүнө тоо кылбай, истигфар кылбай уланып кетиши мүмкүн. Но бул көрсөтмө каяктан келди? Бул пайгамбар алейхиссалату вассаламдан осуяты бизге. Эрежеси, көрсөтмөсү. Күнөө иш кылдыңбы? Шалдырап түшүп калбай артынан сооп кыл, садака кыл, ибадат кыл, жакшылык иш кыл. Күнөөнүн артынан байланып, стресс болуп, нерв болуп жүрө бербе. Мисалы, Муслимде келген хадисте мирит пайгамбарыбыз ас-салаватлы хамс, намаздардан намаздарга чейин күнөөлөр кечирилет. Жумадан жумага күнөөлөр кечирилет, орозодон орозого күнөөлөр кечирилет. Тек кана ошо чоң күнөөлөрдөн сак болгон болсо дейт. Чоң күнөөлөргө тобо керек болот. Тобонун шарттары менен келишиңиз керек. Ал эми андан башка күнөөлөр ибадаттар менен, жакшы иштер менен, садака менен, зикир менен, истигфар менен, намаз менен, зекет менен, орозо менен, жума менен кечириле берет. Тамхуха деген өчүрүп салат деген сөз. Жоюп салат деген сөз. Бул Алла Тааланын бизге болгон беришендиги, кечиримдүүлүгү, ырайымдуулугу, жакшылыгы. Кимде ким 5 маал намазга бекем болсо, сүннөттөргө бекем болсо, нафил намаздары болсо, зикирлери болсо эртең менен кечки, истигфарлары болсо, топтогон күнөөлөрдү бүт кечириле берет. Жакшылыктын үстүндө жүргөн үчүн. Кандай күнөөгө түшсөңүз да эч убакта Алла Тааланын ырайымынан үмүттү өчүрбөңүз. Чоң күнөөгө түшүп кетсеңиз да, заматта шашылып тобого шашыңыз. Зумар сүрөсүндө 53-аятта Алла Таалам: "Кул я ибадияллазина асрафу ала анфусихим ла тaqнату мин рахматилла". Эй Мухаммад, кулдарыма айткын, алар өздөрүнүн напсисине зулум кылып, күнөө иш кылып алган болсо, Алланын ырайымынан үмүтүңөрдү өчүрбөгүлө деп айткыла. Инналлаха ягфиру зунуба жамиа. Чындыгында Алла Таалам бардык күнөөлөрдү кечирет деген. Булга тобо керек, чоң. Тобо менен арт тазаланат. Керек болсо мушрик болсун, капыр болсун, тобо кылабы, жаңы түрүлгөн баладай болот. Эмне деген? Алла Тааланын беришендиги. Жакшылык ырайымы. Анфал сүрөсүнүн 38-аят: "Кул лиллазина кафару иянтаху югфар лахум ма кад салаф" дейт. Керек болсо капырларга да айт. Эгер мына ошо капырчылыгын таштай турган болсо, момун болуп исламга кире турган болсо, Аллах Таалам кечирет аларын. Өткөнүн баарын кечирип салат. Эч нерсе Алла Таалам алдында чоң болбойт. Кандай гана күнөө болсо адам тобо кыла турган болсо. Анан шайтан жана деп кээ бир туугандар көп убакыттан бери намаз окубай жүрөт. Не десе мен тамеким бар да, насыбайым бар да, анан кээде ичип коем да, анан мен жумушумда арам иштер бар, заводдо. Анан чочконун эмесинде иштейм. Анан ушулардын баарын тазаланам, анан барып намаз баштайм деп, жылдап, 10 жылдап өтүп кетти, намаз жок. Чоң күнөөлөрдүн үстүнө. Мына шайтан ушуну торгоп адам байлап коет узун үмүткө. Канчадан келген адамдар ушунда өтүп кеткен. Бир күнөөнүн ичинен башка жакшылыктардын баарын токтотуп коюп. Күнөө кылып атсаң да намазын таштаба. Ушул намазың менен ушул күнөөдөн арыласың. Намазды мындай ойлойт да, таза болгон адам окуйт деп. Жок, намазды биз тазарыш үчүн окуйбуз. Ушуну туугандарга түшүндүрүп коюш керек. Көп ушинтип шайтан ойса, сен кайдасың намаз окуганга? Сен кантип окуйсуң монча күнөөң менен, монча абалың менен? Ушунун баарын тазала, ташта. Ала кредиттин баарын кутул. Анан керек болсо умрага барып кел, анан барып тазарып, анан 5 маалга өтөсүң деп шайтан ошентип жылдап өтүп кетет. Көрдүңүздөр кандай шайтан адамды узун үмүт менен. Ошон үчүн намазды биз таза болгондугубуздан эмес, тазаралы деп окуйбуз. Инна солата танханил фахша вал мункар. Чындыгында намаз бузуку, терс, жаман иштерден тыят. Адам намаз окуй берсе, намазын таштабаса, алхамдулилlah көп жакшылыкта жүрөт. Ар бир намазын эстейт, күнөөсүн эстейт, тобо кылат, жакшылыкта жүрөт. Анан намаз жок болсо кантип тобо кылат? Болду, адам кайдыкеликте жүрөтүп кетет. Ошон үчүн туугандарга, жакындарыңызга эскерткенде,
башка күнөө менен алек болуп калса, намазга үндөңүздөр. Ошо намаз окуй берсе, акырын жанагы кылыктарын да таштайт. Ошон үчүн тобо кылуудан, Аллах Тааламга кайтуудан адам эч убакта үмүтүн үзбөш керек. Анан тобо дегенде билесиздер, тек гана тобо кылдым деп койгон жетишсиз. Тободо солих амалдар корторуш керек. Бузук ишти кылып жүрдү, таштап, намазына өтүп, жакшылык ишке өтсө, мурунку күнөө иштерин баарын Аллах Таалам соопка айландырып салат. Фуркон сүрөсүнүн 70-аятында илля ман таба ва амана ва амила амалан солиха, ким гана тобо кылып, ыйман келтирип, жакшы амал кылган болсо, фа улайика юбаддилуллаху сайатихим, алардын күнөө иштерин сооп иштерге айландырабыз дейт. Ва каналлаху гафурар рахима, чындыгында Алла Таалам ырайымдуу, мээримдүү жана кечиримдүү деген. Элестетиңиздер, кандай жакшылык, бүт күнөө иштерин жакшылык иштерге айландырып коет. Шарт тобо кылып Аллах Тааламга кайтуусу. Фатаамал ма нафсике би хадил миқяс. Мына мусулман адам күнөө иште ушундай эрежеде жүрүш керек. Сооп иштерди көбөйтөр. Күнөөгө түшүп кетсең да артынан сооп ишти кыла бер. Шылкыйып, ныксырап жатып калба. Болду, болор иш болду деп ошо үмүт үзүп, жана арак ичип болмуш болуп, алкаш болуп кеткендер де болот. Арак ичип алса дагы, ана бирөөгө ушинтип тура эмес дават кылышат келе. Сен арак ичип алыпсың, намаз окучуң эле, болду, намазыңдан эмне толк, болду, тышта намазың. Намазын таштатат, ошо менен арагын ичип улантып кетет. Ошо туугандардан көрсөңүздөр, арагын ичип кетсе да намазын таштабасын. Мына ошол намазы арагынан тыят. Бир кичине күнөө ишти кылып калса, сен намазыңдан эмне пайда, сен деген намаз окучуң эле го. Намаз окуп, кантип ушундай кадамга бардың деп отуруп, жемелеп отуруп, анын намазын таштатып салышат. Уят минтип намаз окуп эле кой сен деп Алла сактасын. Туура эмес шайтан сөздөр. Кандай күнөө иш кылып алсаңыз намаз таштабаңыз. Кандай күнөө иш кылсаңыз да сооп иштен токтолбоңуз. Мен качан бул күнөө ишти таштайм, ошондо мен сооп кылам. Ошондо мен жумага барам, ошондо мен намаз окуйм, ошондо мен садака кылам деп антпеш керек. Пайгамбар кантип үйрөтөт? Күнөө иш кылдың, сразу артынан сооп иш кыл деп атат. Жүрө бер деген жок. Чоң күнөө кылып алсаң, тобо кылып истигфар кыласың. Чоң күнөө эмес болсо, артынан сооп ишти жадырып кыла бересиң. Напсиң менен, жаның менен болгон мамиледе ушундай болуш керек. Анан 3-чү эреже, 3-чүндө пайгамбар алейхиссалату вассалам осуяты, бул адамдар менен болгондо. Ва халикан наса би хулукин хасан. Мындай чыкканда адамдар менен мамиле кылганыңда жакшы мамиле кыл. Адеп ахлак менен, жакшы сөзүң менен, жылмаюуң менен, корс эмес, орой эмес, адамдар сага жакындай ала тургандай сөзүңө, мамилеңе сенин оолактап, алыстап кете тургандай эмес, жумшак, мына ошондой нерсеге чакырган пайгамбар алейхиссалату вассалам. Адамдын адеп ахлак кулку, кулк мүнөзү эң бул таразада оор боло турган нерсе. Сооптордон. Ушу такыбалык менен кулк мүнөзгө байланган адамдар эң көп бейишке кирет деп айтылган. Пайгамбар алейхиссалату вассаламды Аллах Таала мактап, "Ва иннака ла аля хулукин азим." Эй Мухаммад, сен улуу кулк мүнөздөсүң деп мактаган. Анан эми кулк мүнөз дегенде жөнөкөй тараза туугандар. Буга чейин да айтып келгем. Кантип билем ушу? Канткенде мен кулк мүнөздүү болом деп көп ойлонуштун деле кажети жок. Бирөө менен мамиле кылганда сага кандай мамиле кылышты каалайсың? Болду, ошону эле койсоң жакшы эстейсиң. Балаңа мамиле кылып атканда, сен баласы болгондо кандай каалайт элең? Аялыңа мамиле кылып атканда, сен аял болсоң, күйөөң кандай мамиле кылышты каалайт элең? Сен күйөө болсоң, күйөөң болгондо, же ата-энеңе мамиле кылганда, сен ата-эне болсоң кандай каалайт элең балаңа? Мына ушул бирөөгө мамиле кылганда эле анын ордуна өзүң коюп көрсөң. Жумушчуну иштетип атсаң, сен жумушчу болсоң кандай каалайт элең? Эгерде жумушчу болуп иштеп атсаң, башчыңа, эгер сен башчы болгондо жумушчуң сага кандай иштеп беришин каалайт элең? Бүт нерсе мамиледе өзүңдү ордуна коюп бер, болду. Ушул эреже менен адеп ахлакты табасың. Болбосо адеп ахлак боюнча асарлар, хадистер өтө көп. Мунун артыкчылыгы өтө чоң. Адеп ахлак менен мамиле кыла турган болсо, адамдын душмандары доска айланат. Мен деген душмандар. Мына пайгамбар алейхиссалату вассалам билесиздер. Канча деген душмандары, мушриктер сахабага айланды. Аятта эмне дейт? Эй Мухаммад, сен орой корс жүрөк болгондо жаныңда сахабалар таппайт элең деген. Элестетиңиз, пайгамбар алейхиссалату вассалам биздин ата-энебизден дагы, өзүнүн напсибизден да бизге күйүмдүү да. Урушса деле жарашмак. Бирок ошо оройлук болсо деле адамдар качып кетет экен. Эми ошондой абал болуп атканда биз кандайбыз эми? Ата-эне болосуңбу, бир тууган болосуңбу, оройсуңбу, корссуңбу, адамдар баары алыстайт сенен. Ошон үчүн мүнөзүбүздү
оңдооңо аракет кылышыбыз керек. Анан дават кылып, жакшылык намаз окуп, туугандарың арасында намаз окугандар бар. Алар көрүп турат сен мамилеңди, адеп аклагың менен дагы. Чакырсаң, алар намаз окуп кетишине, жакшылык жолго түшүп кетишине себепкер болот мүнөзүң дагы. Мына пайгамбар алейхиссалату вассаламдын кечээ душмандары болгон, бүгүн сахабалар болду дейт. Айрыкча туугандардын ошо араңыздардан биринчилерден намазга түшкөн адамдар силерге карайт. Мына могу тууганым намаз окуйт канча жылдан бери. Ибадатта жүрөт. Көрөйүнчү ушунун мамилесин, сөзүңүзгө карайт, адеп аклагыңызга карайт, мамилеңизге карайт. Анан ошентип ошол мамилеңиздин артынан тартылат. Динге тартылат, намазга тартылат, ибадатка тартылат. Анан өзүнүн корс болсо, өзү стресс, нерв болсо, бул дене өзүнө жукпаптыр, кантип мага жугат деп, сиздин даватыңызга да, мамилеңизге, чакырыңызга жооп бербейт. Мына ушул мусулман адам жашоодо, жашагандагы эреже, тартип, манхаж, мына ушу менен жашаш керек деген. Пайгамбар алейхиссалату вассалам кыска бир сөз айтат, ал нерседе көп жакшылык, көп майны камтыган. Мына ушундай сыпатты Аллах Таалам пайгамбар алейхиссалату вассаламга берген. Ошол сөзүндө бул дүйнөнүн да жакшылыгы жана акыреттиги да камтылган. Мына ушул Муаз ибн Жабалга узатып атканда элчи кылып Шамга ушул осуятты айтты. Эй Муаз, Аллахтан корккун кайда болсоң дагы. Бир күнөө иш кылсаң артынан сооп иш кылгын, ал жууп кетет, тазалап кетет, күнөөнү жоюп салат. Жана адамдар менен мамиле кылганда сен чырайлуу мамиле кылган деп. Мындайча айтканда даватка кетип атат, дават кылам деп, ошо адамдарга чакырам, үйрөтөм деп. Пайгамбар алейхиссалату вассалам бул сахабаны узатып жөнөтүп атат. Коштошуп атканда осуят кылып берип атат. Адамдар менен болгон мамиледе, күнөөбүз менен болгон мамиледе, напсибиз менен болгон мамиледе, Аллах Таала менен болгон мамиледе пайгамбар алейхиссалату вассаламдын көрсөтмөсү, жолдомосу десе болот, эрежеси десе болот. Аллах Таалам баарыбызга насип кылсын ушул осуяттарды аткарууга, Аллах Тааламды чырайлуу эстөөгө, ага шүгүр кылууга, ибадатында чырайлуу аткарууга, жакшылык иштерди аткарууга, жамандык иштерди таштоого бизге жардам берсин. Ушул нерсени суранабыз. Таквалык боюнча сиздерге чакырып кетем. Сабактарды угуңуздар. Таквалыктын сахаба табииндер эмне деген, таквалык маселесинде кандай алар практика кылышкан. Ушул жүрөгүңүздү ойготот, жумшартат сизди. Күнөө менен кандай мамиле кылган, адамдар менен кандай мамиле кылган. Аны тереңирээк дагы угуп, жүрөгүңүздө сиңирип, ушул нерсени практика кылууда.